Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. 7 каналдын түз эфиринде кайрадан бетме-бет берүүсү. Бүгүн биз өлкөдөгү саясий кырдаал жана маалымат айдыгындагы жагдайлар тууралуу сөз кылмакчыбыз. Бизде конокто журналист, Кыргызстандагы журналисттердин үстүнөн арыздатууларды кароочу комиссиянын мүчөсү Жылдыз Бекбаева эжеке келген. Ошондой эле саясий талдоочу юрист Төлөгөн Келдибаев агайды чакырганбыз. Кош келдиңиздер. Ал эми берүүнү мен Өткүрбек Рахманов алып барамын. Анда эмесе дароо эле суроо жоопко маекке талкууга кирише берсек, Жылдыз эжеке, биринчи суроону сизден баштайын деп турамын. Акыркы саясий кырдаалда, мына өзүңүз билген жагдайда массалык маалымат каражаттарынын нейтралдуулугу сакталып, журналистикалык багы этиканын талаптары сакталып жатат деп бир өңчөй айтканга болобу? Бизде бардыгы бейтарап болуп атат дегенде мен алысмын, анткени дегенде бизде мындай болуп атат да, бул эле учур эмес, ар дайым эле Кыргызстанда кандайдыр бир саясий окуялар болуп абал курчуп кеткенде массалык маалымат каражаттары, журналисттер тилекке каршы кайсы бир саясатчынын, саясий партиянын, саясий кландардын колундагы бир курал болуп калып атат да, тилекке каршы бейтараптуулук сакталбай калып атат. Бул албетте жакшы көрүнүш эмес, анткени дегенде журналисттерде бул массалык маалымат каражаттарын биз 4-чү бийлик дегени менен көбүл чоң эле бир бийлик колубузда да, анткени дегенде биз нары тартып жазсак тараза ташы нары ойт, бери тартып жазсак тараза ташы бери ойт дегенден ошондуктан мен ар дайым эле айтабыз, биз бейтараптуулукту сактагыла депчи, бирок тилекке каршы азыр акыркы окуяларды чагылдырып аткан ошол эле телеканалдар, ошол эле башка массалык маалымат каражаттар саясий күчтөрдүн колунда бир чоң курал болуп калды да, тилекке каршы. Ошол элдин пикирин жаратуучу, элдин пикирин бир тарапка бура турган бир чоң курал болуп калды. Ушул жагдайларга байланыштуу сиздердин комиссияга бир кайрылган тараптар болдубу? Ушул акыркы бир 2-3 айда алып караганда. Кайрылуулар ушул окуяларга, ушул азыркы болуп аткан саясий окуяларга байланыштуу кайрылуулар боло элек, бирок буга чейин болуп турган ошол эле СДПК саясий партиясынан бир топ кайрылуулар болгон, аларды биз караганбыз. Анткени дегенде бул акыбал бүгүн эле же кечээ же мурда күнү башталган жок да, анткени бул окуялар ушул 1 жылдан өтүп калды башталганына. Жанагы маалымат менен согушуу 1 жылдан өтүп калды башталганначы. Ошо экинчи тарап бир тарапка жала жаап, жана бири-бирине бир компроматтарды чогултуп, компроматтардын согушу башталганына бир топ эле болуп калды да. Ал эми акыркы саясий окуяларга байланыштуу бул саясий күрөштө ошол маалымат каражаттарынын ортосунда болуп аткан бая маалымат согушу курчуп калды да. Төлөгөн агай, мына Жогорку Кеңештин депутаттык комиссиясы түзүлдү, өзүңүз жакшы билесиз. Анын курамы ар кандай талкуулардын жаралышына алып келди, алардын чыгарган чечиминин мыйзамдуулугу, ошол эле кезде башкы прокуратуранын өтө кыска убакытта ошол депутат комиссиянын жалпы эле депутаттардын демилгесин колдогон чечим чыгарганы дагы бир коомчулукта ар кандай талкуулардын келип чыгышын шарттады да. Сиз саясий талдоочу катары ушул акыркы Жогорку Кеңештин кадамдары, башкы прокуратуранын кадамдарына кандай баа берет элеңиз? Карап көрө турган болсок, бул акыркы саясий кырдаалдарды мындай анализдеп көрө турган болсок, бул биринчи башталганда эле Атамбаевка 40 депутат кол коюп берди. Ушуну кол төбөстүгүн алуу боюнча кол топтоо башталды деди да. Ошону бул жерде дагы бир мындай Жогорку Кеңеште мындай бирөөлөргө көз каранды экендиги көрүнүп турат да. Эмне үчүн ошону сессияда бир депутат же бир фракция көтөрүп чыгып, массалык маалымат каражаттарына берип, андан кийин сессияга алып чыгыш керек эле да. Бул жерде дагы 40 депутат кол коюп берди. Кийинкиси гана бул белгилүү болуп атат да. Ошондуктан бул жерде бир жеке мамилелердин, таарыныштардын менен күрөшүүгө окшошуп калып атат да. Анткени парламенттин депутаты же болбосо фракциянын лидери Атамбаевдин кол тийбестигин алуу боюнча бир фракцияда же комитетте карап туруп аны жалпы парламентке алып чыгыш керек эле да. Бул жерде дагы 40 депутаттын кол коюп баштаганы дагы бул жерде бир адилеттүүлүк болбой аткандыгына
элдин арасында күмөн жараткан жагдайларды пайда кылып атат да, мындай жүйөлүү негиздүү баягы коюп аткан айыптардын жүйөлүү экендигин, негиздүү экендигине далилдер жетпей калып атат да. Андан сырткары депутаттык комиссия түзүлдү. Ошол депутаттардын түзгөн комиссиясынын курамын карап көрө турган болсок, көпчүлүк профессионалдуу, кадыр барктуу, урмат суйга ээ депутаттар эмес. Көпчүлүгү. Себеби алардын көпчүлүгүнүн элдин арасында сыйга ээ эмес. Эгерде ошол биздин эң жогорку бийик бийликтин бир бутагы болгон парламент ошол депутаттык комиссияны түзүп атканда Мыктыбек Абдылдаев кошулгон, генеральный прокурор болгон, юстиция министри болгон, мыйзамдарды билген, такшалган юристтердин курамынан түзүш керек эле да. Бул жерде бир Каныбек Иманалиевден башкасынын бул багы депутаттык кол төбөстүктү алуу боюнча чечимди жогорку кеңешке киргизип аткандагы маселеге түшүнүктөр деле жок да. Ошондуктан бул жерде дагы депутат комиссиянын дагы ишмердүүлүгүнө көзүм жетпей атат. Анткени мына азыркы мен кечээ дагы жаңылыктардан көрүп атам. Атамбаевдин адвокаттары айтып атат. Конституция боюнча экс-президенттин статусу жөнүндө бул депутат комиссия деген жок деп. Бул дагы күмөндүү жагдай жаратат. Андан кийин жалпы парламент макулдук бергенден кийин өтө тездик менен 2 күндүн ичинде Кыргызстандын башкы прокуратурасы өзүнүн экс-президентке байланыштуу, ишмердигине байланыштуу өзүнүн корутундусун парламентке алып келип атат. Бул дагы алдын ала даярдалгандыгы көрүнүп турат да. Анткени муну бир терең изилдеш керек эле. Эгерде мен Атамбаевдин командасында болгон адам эмесмин, бирок ошондой болсо дагы калыстык үчүн айтып коюш керек. Эгерде экс-президенттин Атамбаевдин Кыргызстанда чоң саясатчынын адам укугу, анын укуктары тепселенип аткан болсо, Кыргызстанда саясий кырдаал, адам укугу сакталбай аткандыгынан көрүнүп турат да. Рахмат, телекөрүүчүлөргө эскерте кетейин. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз. Сизди кызыктырган суроолор болсо, экранда көрсөтүлгөн WhatsApp номерине жана Facebook, YouTube, Instagram баракчалары аркылуу дагы суроолоруңуздарды, сунуштарыңыздарды жиберсеңиз болот. Жылдыз эжеке, журналисттик ишмердүүлүктө бейтараптуулукка байланыштуу маселе бар деп айтып кеттиңиз. Деги эле акыркы мына иликтөөлөрдү алып караганда, азыр Кыргызстанда ушу иликтөөчүлүк журналистика айрыкча мындай жакшы бир темпте өнүгүп атканы байкалып турат. Бирок ошол эле кезде мына азаттыктан чыккан иликтөөгө дагы кайра контур иликтөө катары чыга алган материалдар дагы журналисттер арасында дагы бир эки тарап, эки жаатка бөлүнүү сыяктуу бир көрүнүштүн бар экендигин көрсөттү деген негиздеги пикирлер да көп айтылды да. Чындап эле ушундай чоң саясий фигуралар бул эле жагдай эмес. Башка моменттер болгондо деле чоң саясий фигуралардын ортосунда бир тиреш пайда болгондо журналисттердин ушул кайсы бир саясатчынын айланасына мындай чогулуусу, бөлүнүүсү байкалабы? Эми негизи мындай да, бардык эле журналисттер, бардык эле массалык маалымат каражаттары тотугуштай болуп бардыгы бирдей сайрап калышы шарт эмес да. Плюрализм болуш керек. Пикирлердин плюрализми болуш керек. Биз ошону кабыл алышыбыз керек. Экинчи тараптын пикирин да угуп, үчүнчү тараптын дагы пикирин угуп, алардын да пикирин биз сыйлай билишибиз керек. Эң негизги маселе бул биз унутпашыбыз керек, биз укуктук мамлекетте жашайбыз. Укуктук мамлекетте эң биринчи кезекте укук, мыйзам биринчи кезекте, эң жогорку орунда мыйзам туруш керек. Ар бир жаран, ал чиновник болобу, саясатчы болобу, жөнөкөй катардагы адам болобу, ал мыйзамды сыйлай билиш керек, мыйзамдын алдында бардыгы бирдей болуш керек. Ошондо гана Кыргызстанда тартип болот. Анан биз бирөөлөргө кандайдыр бир привилегия берип дейбизби, кайсы бир тараптарга бир журналисттер кызмат кылып бул жакшы нерсеге алып келбейт. Биз өзүбүз мына өнүккөн өлкөлөрдү алып көрүңүз. Ошол жерде сөзүңүздү бөлүп койдум. Мына сиз ошону сурайын дегенимде, сиз мына демократиянын өлкөсү бир башаты болгон АКШда мына жүрүп келдиңиз. Ал жакта деле мына саясий интригалар болбой жаткан жери жок да. Ал жакта деле ошол эле партиялык система, ошол эле ойлордун кагылышуулары бар. Журналисттер ал жакта кандай позицияда турушат?
ал жерде ал жакта деле журналисттер ошондой, ар бир тараптын өзүнүн пикири бар, өздөрүнүн пикири үчүн бекем турушуп, принципке туруп иштерин улантат. Биз бул нерсени кайра эле айтам, кадимкидей көрүнүш катары кабыл алышыбыз керек. Анан сеники туура эмес, сен деген меники туура, баардыгыңар мендей пикирде болушуңар керек же менин гана позициям туура деген бул туура эмес түшүнүк. Демократиялык коом эмне үчүн демократиялык болот? Качан гана баардыгыбыз өзүбүздүн гана укугубузду гана талап кыла билбестен башка тараптын дагы, башка бир адамдын да укугун сыйлай билип, ошол мыйзамдын алдында баардыгыбыз бирдей укуктарга ээ экенибизди унутпашыбыз керек ар дайым. Ал эми көчө демократиясы менен биз өзүңүз көрүп атасыз, бүгүнкү реалдуу чындык көчө демократиясы бизде эмнеге алып келди? Биз бүгүнкү күндө саясий бир кризиске батып отурабыз. Бул да кандайдыр бир деңгээлде ошол көчө демократиясынын жемиши десем болот. Ошол эле учурда мына социалдык тармактар бир гана телевидение же сайттар аркылуу эмес, көбүрөөк ошол өзүңүз жакшы билгендей социалдык тармактарда дагы ошол саясий акыбалга, кырдаалга байланыштуу ар кандай ыкмалар менен маалымат согушу уланып жаткан учур, фейк аккаунттарды ачып алышып, тиги троллдорду жасашып, кээ бирлер айтып жүрөт, ошол фейковый аккаунт группаларды, страницаларды көбүнчө ошол атайын кызматтын өзү ачып алып аткарган иштери дагы бар деп. Деги эле ошол интернет семьясындагы кырдаалга кандай баа берет элеңиз? Бул жерде чындап эле баягы тараптардын оюну ушул социалдык тармактарды да атайын уюштурулуп жаткан жокпу деген? Өткүрбек, өзүңүз билесиз, медалдын эки тарабы бар. Ооба. Ошол эле социалдык медиалар, Facebook, Twitter, Instagram жана башка сайттардагы негизинен социалдык тармактар жөнүндө кеп салып атабыз да. Булар маалыматты таркатуучу эле эмес, официалдуу маалыматты таркатуучу эле эмес, ошол эле учурда фейк маалыматтарды да таркатуучу бир платформа болуп калды да. Ошондуктан акыркы күндөрү биз Кыргызстанда журналисттер ушундай теманы көтөрүп атабыз. Ар бир интернет колдонуучуну биз медиа сабаттуулукка үйрөтүшүбүз керек. Интернет колдонгон адам алдында ошол эле планшетте же ноутбугунда ачып отуруп окуп аткан маалыматы чыныгыма туура маалыматпы же фейк маалыматпы, аны текшере билүүсү абзел. Бүгүнкү күндө катардагы жаран ошондой навыктарга ээ болушу керек болуп атат. Эмне үчүн? Эгерде андай болбой турган болсо, биз кандайдыр бир ошол эле маалымат согушунун куралы болуп калышыбыз мүмкүн да. Азыр өзүңүз көрүп атпайсызбы? Фейк маалыматтар кандай чуулгандуу тездик менен таркап, коомдук пикирди жаратып, анын артында бир топ эле мындай тараптардын тирешүүсүнө алып келип атат. Бул жакшы көрүнүш эмес. Мына өзүңүз билесиз, бир топ мамлекеттерде ошол эле социалдык тармактардын жардамы менен адамдарды көчөгө чыгарып, төңкөрүш жасаганга чейин барышкан. Ошон үчүн биз мына 2020-жылы чоң бир саясий өнөктүн алдында турабыз. Ошого чейин мен каалайт элем, Кыргызстандагы интернет колдонуучулардын медиа сабаттуулугун жоюп алсак жакшы болмок. Рахмат эжеке. Бизде азыр жарнамалык бөлүм, андан соң маегибизди улантабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир ирет эскерте кетейин. Сиздер 7 каналдын түз эфиринде бетме-бет берүүсүн көрүп жатасыздар. Бүгүн биз өлкөдөгү саясий кырдаал жана маалымат айдыгындагы жагдайлар тууралуу маек куруп жатабыз. Бизде конокто журналист Жылдыз Бекбаева жана юрист Төлөгөн Келдибаев агайлар келген. Төлөгөн агай, анда эмесе суроону сизге узатайын. Акыркы ошол өзүңүз айтып кеттиңиз, депутаттык комиссиянын тиги башкы прокуратура менен жасаган иштери өтө тездик менен жүрдү дагы, мындай элде күмөн жаралып калды деп. Башка көтөрө турган маселелер дагы, мисалы, ушундай тездик менен чечилиши керек болгон башка маселелер дагы бар эле да. Мисалы, мына өзүңүз билесиз, Баткендеги кырдаалдарга байланыштуу, мисалы, көп депутаттар барбай калганын наразы кылды. Айтайын дегеним, эмне себептен ушул атайын ушул көрүнүштө гана булар активдүүлүгүн көрсөтүп туруп, башка социалдык, экономикалык туруулар мынчалык маанилүү эместей сезилип калган жокпу? Эми азыр мындайда бул жерде парламенттин көпчүлүгүнүн курамын карап көрсөк кимдер отурат? Көпчүлүгү ишкерлер, бизнесмендер, чиновниктердин жакындары, алардын балдары, кыздары баардыгы түрдүү чоң ар кандай кызматтарда турушат да. Ошондуктан алар эгерде барбай добуш бербей койсо, же каршы добуш берсе, анын жакындары кызматтан кетиши мүмкүн.
бизнестеринен кысым болушу мүмкүн. Ошондуктан бул олигархтар, байлар эч убакта булар калыс өздөрүнүн оценкасын бере албайт, баасын бере албайт. Себеби алардын аркасында чоңдогон, көптөгөн кирешелеринен кол жууп калышы мүмкүн. Жакындары кызматтан четтетилип калышы мүмкүн. Же болбосо башка чоңураак кызматка жылып аткан бир туугандары, жакындары болсо жылбай калышы мүмкүн. Биздин бардыгыбыз, биздин чиновниктердин, айрыкча биздин парламентте сүйлөгөн сөздөрдүн көпчүлүгү бул жеке таарыныштар, өздөрүнүн жеке интерестери, жеке кызыкчылыктары. Мына түз эфирден пайдаланып айта турган маселе, мен бир жантыры сатып ал дептим, мына ош дирекциясы боюнча сын пикирлерин айткан депутаттарга жантыры сатып ал деп, анан айланасындагыларды чакырып албай, депутаттар менен сүйлөшкүлөчү. Ушинтип эле бизге асылып атат. Көпчүлүгү туура эмес маалымат. Анан барыштыр, баргандан кайра келишип депутаттардан сурап, депутаттар менен сүйлөшүп келгенден кийин баягы өзүнүн орун басарлары, жакындары эмне десе, бир депутат жантыры менен балам ишке албай койгон, кызым иштен кетирип берген. Бүт өздөрүнүн жеке таарыныштары да, ошондуктан биздин азыркы парламент мындай көз каранды эмес да, бирөө көз каранды. Курчак парламент десек болот да, өздөрүнүн ачык позицияларын билдире албайт. Эмне үчүн ошол эле Атамбаевдин айланасынан жүргөн, өзү алып келип чоңойтуп, ушул даражага жеткирген көпчүлүгүнө каршы добуш бергендерин, ошолор жок дегенде ошолор деле айтыш керек болчу. Урматтуу депутаттар, бир калыс болойлу, тереңирээк изилдейли, шашпайлы караштырып көрөйлү деп туруп, ал кыргызда жакшы сөз бар да. Бир туз аткан жерде миң жолу саламдар дейт. Дагы бир маселени көтөрүп кетишти. Көбүрөөк ошол нерсе баягы мындайча айтканда бир коомчулуктун мына кызыгуусун арттырат деп ойлошкон болсо керек дейм да. Мына саясий куугунтуктоолор болгон Атамбаевдин тушунда деген суроо көтөрүлдү. Бирок ошол эле кезде дагы бир депутат айтып кетти трибунадан. Эгер биз саясий куугунтук, репрессия болгон деп таанышыбыз үчүн, анда ошол маалда камалгандардын бардыгын азыркы бийлик актап чыгарыш керек эле да. Анан эгер репрессия болгон болсо, азыркы бийлик аны чыгарганда биз анан репрессия деп тааныйт элек да, аны азыркы бийлик неге чыгарбай атат? Мисалы ошол эле Садыр Жапаровду, Текебаевди ошондой бир позициясын билдирип кетти, мына Жанар Акаев дагы. Мен айтайын дегеним, ушул күнөөлөрдүн бардыгын бир адамга, бир мурдагы президенттин өзүнө, жалгыз өзүнө коюлгандыгы канчалык негиздүү, канчалык туура. Бул жерде парламенттин, өкмөттүн, ошол кездеги ошол курамдын бир күнөөсү барбы же бир эле адам күнөөлүү барбы? Эми бул жерде мындай да, эгерде ошол баягы Текебаев, Садыр Жапаров жана башкалар саясий куугунтук болгон болсо, азыркы жаңы президент келгенден кийин аларга калыс, бейтарап, адилеттүү сотту уюштуруп бериш керек бийлик. Тилекке каршы азыркы бийликтер аларды актаган жок да, булардын саясий куугунтук экендигине далилдер жетпей атат. Анткени эгерде алар күнөөсүз болсо, мисалы Кубаныч Кадыров, Бектур Асановдор чыкты, Талгарбековдор чыкты, биз Курлай Доомат менен камалдык. Курлай Доомат менен камалса, өздөрү чоң кызматтарда иштеп жүрүшкө, илимдүү, билимдүү адамдар, алар менен мен пикирлешип болуп жүргөм, ал адамдар деле өздөрүнүн актыгын далилдеп, ошо тергөөчүлөрдү, прокурорлорду, сотторду кылмыш жоопкерчиликке тартылыш керек. Эгерде булар өздөрүн акташ керек. Анан актагандан кийин ошол адамдар күнөөлүү болсо, мүмкүн олар айтат бизге ким команда берген, ким буйрук берген. Азыр андай фактылар жок. Азыр мисалы буларды жөн эле Атамбаев команда берген деген баанын айтып атышат да депутаттар. Туурабы? Эгерде Атамбаев команда берген болсо, аны кимдер аткарды? Аткарган адамдар да жоопкерчиликке тартылыш керек. Азыр айтып атпайбы? Мисалы Атамбаев боюнча айта турган болсок, баягы энергетика министринин түшүнүк каты бар, берки Атахановдун түшүнүк каттары бар деп атат. Туура, түшүнүк каттары болушу мүмкүн, бирок эмне үчүн ал мыйзамсыз буйрукту аткарды эгер Атамбаев команда берген болсо? Өзүнүн баягы мамлекеттик кызмат жөнүндө мыйзамга ылайык. Жалпы эле ошо парламент, өкмөт, ошо президент тарабынан аткарылды мына иштерде, айыпты бир адамга койгону туурабы же парламентта, өкмөттө өзүнүн жоопкерчилигин сезиш керек? Жок, ар ким өзү жооп бериш керек. Мисалы, ким күнөө кылса, ал адам өз колу менен тартыш керек. Бирөөнүн заказын аткарды, буйртмасын аткарды, мыйзамсыз ишти ал кылды.
ал үчүн өз жооп бериш керек. Кайрып кол койдурууга деген сөздөрдү айтып атышат, трибунадан чыгып алышып, ошол канчалык? Жок, бул кол бутун кайруу дегенге мен макул эмесмин. Булардын бардыгы паткалимдер, кошоматчылар. Кошоматчы болбосо эмне үчүн буларды ким мажбурлады? Өздөрү кайсы бир жер иштери үчүн, жагалданыш үчүн, өздөрүнүн жеке бир маселесин президентке кирип, өкмөткө кирип чечиш үчүн ошол убактагы, мисалы ошол Кытайдан келип аткан насиялар боюнча, гранттар боюнча келип аткан маселелер боюнча ошол эле сметасын сураш керек болчу. Канча миллион сомдук объект, анын ар бир тетиги канча сомдон турат. Анан өздөрү бардыгы ошолорду өткөрүп туруп, күнөөнүн бардыгы азыр ошол убакта өкмөткө же болбосо президенттин аппаратына, министрлерге жүктөп коюу туура эмес. Жылдызке мына өзүңүз жакшы билгендей, Кой Ташта мурдагы президенттин үйүндө, жашаган жеринде штаб түзүлдү, пресс борбор түзүлдү. Балким бул кадам туура болгондур, балким туура эмес болгондур, бирок ушундай кырдаалда ошондой борбордун түзүлүшү мындай маалыматты нейтралдуу алууга бир шарт катары карасак болобу? Ошол жерде мисалы биз айткан баягы эки тарап болуп бөлүнүп калган, теориялык түрдө айтканда эки тарапка бөлүнүп калган журналисттердин бардыгы үчүн бирдей площадка түзүлүп берилди да. Бул ошо маалыматтын бейтарап берилишине түзүлгөн шарт катары баласак болобу? Эми ал туура болду, туура эмес болду деп мен ага баа бере албайм, бирок өзүмдүн оюм айта турган болсом, эми ар бир эле тараптын өзүнүн оюн, өзүнүн пикирин айтууга укугу бар. Ошол эле мен эми журналист катары кырдаалды мониторинг кылып карап отурган адам катары айта турган болсом, ошол эле Апрель телеканалында дагы, башка телеканалдарда дагы баатыгында берилип аткан маалыматтарды канчалык деңгээлде тең салмактуу берилип атат, аны көрүп атабыз. Мен айтайын дегеним, кандай болгон кезде дагы биз бейтараптуулукту унутпашыбыз керек. Бул биринчи кезекте ар бир журналисттин көңүл борборунда ошол нерсе болуш керек да. Анан ошол маалымат борборуга боло турган болсо, эмне үчүн башка журналисттер деле ошол жерге барып маалымат алып, өкмөткө деле, бийликтин алдына деле. Мындай келди, ар бир журналисттин кайсыл тарапка барбасын маалымат алууга толук укугу бар. Ал эми жана айтып атпайсызбы, жеке амбициялардын, кээде кызыкчылыктардын жогору коюлуп атканын. Мен айтып кетет элем, эч качан мамлекеттин кызыкчылыгынан, элдин кызыкчылыгынан кайсы бир жетекчинин, кайсы бир чиновниктин, кайсы бир депутаттын кызыкчылыгы эч качан бийик коюлбашы керек. Керек болсо мамлекеттин, элдин кызыкчылыгы үчүн өзү билебиз, мына 37-жылдары Кыргыздын ошол жап-жаш болгон эр азаматтары кыргыз эли үчүн, кыргыз мамлекеттүүлүгү үчүн керт башын сайып коюп, мамлекеттүүлүккө, кыргыз элине кызмат кылган. Эмне үчүн бүгүнкү күндө биздин саясатчылар, биздин жетекчилер ал нерсени унутуп коюшуп, өздөрүнүн жеке амбицияларын жогору коюп атат? Бул мен үчүн чоң суроо. Ошол эле эл дагы берилип аткан маалыматтарды талдай билиш керек да. Айтып атпайбызбы, маалыматты ар бир тарап өзү кала, өзүнүн позициясына карап берип атат деп. Ооба, маалыматты берип атат. Биз жөн гана маалыматты беришибиз керек. Көрүүчү же угуучу ошол маалыматты алган биздин аудитория, эл өзү таразалап, өзү чечим чыгара билиш керек. Биз болсо алардын пикирин жаратып коюп атабыз да. Жок, бул мындай болуп атат деп, журналисттер бир пикир жарата турган бир кандайдыр бир саясий күчтөрдүн тарабын алып маалымат берип атат бүгүнкү күндө. Андай болбош керек, бейтараптуулук болуш керек. Ооба, анализ болуш керек, кандайдыр бир окуяларды терең изилдеп ачкан анализдер болуш керек, журналисттик иликтөөлөр болуш керек. Бирок биринчи кезекте биз журналисттер өзүбүздүн профессионалдык этиканы унутпашыбыз керек. Ар бир журналист ошол профессионалдык этикага, ошол эле бейтараптуулукту, объективдүүлүктү сактаса, бул биринчи кезекте ошол журналисттин жана ошол массалык маалымат каражатынын аброю жөнүндө маселе туулат да. Биз ошол массалык маалымат каражатын ошол журналисттин аброюна карап, анын берген маалыматына биз канчалык деңгээлде ишенебизби же ишенбейбизби, окурман ошого карап чечим кабыл алат. Азыр айтып кеттиңиз да, социалдык тармактардагы маалыматтын баягы мындайча айтканда көзөмөлсүз эле ар кандай фейковый маалыматтар, балким туура маалыматтар деле бир бурмаланган формада берилгени көзөмөлдөнбөй калгандай сезилип атканынчы. Мунун мамлекеттин стабилдүүлүгү, мамлекеттин көз карандысыздыгы үчүн канчалык кооптуу? Мисалы, көрүп атабыз, айрым бир кыска роликтер таратылып атат, улут аралык кастыкты
кооптууга себеп болуп калышы мүмкүн, же болбосо региондор аралык кастыкты козутууга себеп болуп калышы мүмкүн. Бир отрывоктор атайлап жасалып туруп, атайлап мына ошол жүктөлүп аткандай көрүнүп атат. Ушунун канчалык кооптуулугу бар деп ойлойсуз? Кооптуулук бар. Ал кооптуулук бүгүнкү күндө Кыргызстанда эле эмес, бардык эле мамлекеттерде мындай кооптуулук түзүлүп турат. Ошол эле жана айтып кеттиңиз, биз ошол Америка Кошмо Штаттарында барганда ал жакта деле ушул акыбал, ушул эле кырдаал, ошол эле өнүккөн Европанын мамлекеттеринде деле ошол кырдаал бүгүнкү күндө дүйнөдө ошол социалдык тармактардын кандайдыр бир чоң болгондо дагы жанагыны башкара албайсың да, аны эч ким, эч бир мамлекеттин күчтүү деген кызматтардын агенттери дагы ал жерди башкара албай калат. Ушундай бир чоң күчтүү канткенде биз ошол жердеги берилип аткан маалыматты кандайдыр бир деңгээлде контролдой алабыз деп бүгүнкү күндө айтып атпаймынбы? Чоң бир дөшө мамлекеттердин атайын кызматтары бүгүнкү күндө буга аябай олчойгон суммаларды коротуп, ошонун артынан иштеп атышат. Ал эми бүгүнкү күндө биз эмне кылабыз? Албетте бизде деген бюджетте чоң акча жок, андай иштин баарын кылып отурган. Болгону гана маселе биз ошол интернетти колдонуучулардын сабаттуулугун жойсок, алар келген маалыматты бул кандайдыр бир деңгээлде ал маалымат так же фейк маалымат экенин талдай билсе, мөөрөй биздики болот. Эми бүгүнкү күндө көрүп атасыз, Кыргызстанда айрыкча мына Facebook'та өзүңүз билесиз, биздин кыргызча контент аябай саясатташкан, Кыргызстандын калкы чакан болгон менен аябай саясатташкан. Бизде Facebook'та диванный эксперттер бар, ошол жерде отуруп опрос жүргүзүп, социалдык жанагындай суроолорду, иликтөөлөрдү жүргүзгөндөр бар. Мунун артында анан биз эсибизден чыгарбашыбыз керек. Ошол эле Facebook, башка социалдык тармактар бүгүнкү күндө Кыргызстандын бир дагы массалык маалымат каражаттарында андай аудитория жок. Андай аудитория жок. Ал эми ошол эле Facebook, башка социалдык тармактардын ушундай бир чоң аудиториясы бар. Ал жерде ар бир окурман, ар бир интернет колдонуучу өзү каалагандай маалыматты алат. Ал жерде мисалы атайын кызматтар же бир укук коргоо органдары келип алып, мисалы кайсы бир сайтка туура эмес маалымат чыкса, аны атайын укук коргоо органдары барып алып, аны бир жоопко тартып, бир ага чара көрүлөт. Facebook'ка кантип биз чара көрөбүз? Анын ачкан адамдар Америкада отурса, бизде эч кандай бир бүгүнкү күндө реалдуу көзөмөл, мындай реалдуу бир курал жок. Курал деп деле айта албайм, кандай бир ошого туруштук бере турган бир эмебиз жок да. Ошондуктан мен ар бир интернет колдонуучуга айтат элем, бизде ар дайым эле жана өзүңүз деле айттыңыз, кандайдыр бир саясий жанандай абал курчуп кеткенде бизде сөзсүз түрдө ошол эле регионалдык маселе көтөрүлөт, улут аралык маселе көтөрөт. Бул маселелерди көтөргөн адамдар, көтөргөн күчтөр албетте өздөрүнүн кандайдыр бир койгон максаттары бар. Анан биз эч качан унутпашыбыз керек, Кыргызстандын ички саясий күчтөрүнөн сырткары сырткы саясий күчтөр бар. Анткени биз геосаясий жактан өтө ыңгайлуу жерде жайгашканбыз, чакан мамлекет болгон менен биздин жаныбызда дөша ушундай мамлекеттер турат. Биздин мамлекеттер туруп, ал коңшу мамлекеттерге кандайдыр бир деңгээлде таасир этүүчү акыбалдар бар. Ошондуктан биз эч качан ал нерсени да жокко чыгарбашыбыз керек, сак болушубуз керек. Мен ар бир интернет колдонуучуну бир чечим бүтүм чыгаргандан мурда ошол окуп аткан маалыматын, көрүп аткан маалыматын дагы бир тарапка таркатаардан мурда терең талдап көрүүгө чакырат элем. Рахмат эжеке. Бизде дагы жарнамалык бөлүк, андан соң маегибизди улантабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эскерте кетейин, сиздер 7 каналдын түз эфиринде бетме-бет берүүсүн көрүп жатасыздар. Биз өлкөдөгү саясий кырдаал жана маалымат айдыңындагы жагдайлар тууралуу маек куруп жатабыз. Бизде конокто Кыргызстандагы журналисттердин үстүнөн түшкөн арыз даттанууларды кароочу комиссиянын мүчөсү, журналист Жээнбекова эжеке жана ошондой эле юрист, саясий талдоочу Төлөгөн Келдибаев агай келген. Төлөгөн агай, мына акыркы саясий кырдаал боюнча бир пикирди айтып кеттиңиз. Кандай кылганда туура болот деп ойлойсуз? Азыркы учурда мына экс-президенттин, мурдагы президенттин дагы өзүнүн мындайча айтканда тарапташтары, колдоочулары бар. Учурдагы президенттин дагы колунда бийлиги бар.
эки тарап ушундай тирешүүсү улана бериш керекпи? Эгер улана берсе мунун кесепети кандай болот? Же бир экөө бир мындай түз отуруп сүйлөшүп өз ара чечип алганы туура болобу? Эми биз укуктук мамлекетте жашайбыз. Укуктук мамлекетте жашагандан кийин биз бардыгыбыз Кыргызстандагы бардык маселелер бул мыйзам менен чечилиш керек да. Бул жеке мамилелер менен бул чечилбеш керек. Себеби биз анда жылдыз айткандай бардык кызыкчылыктарды мыйзам менен чечсек, өзүнүн жеке таарынычтарды, кызыкчылыктарды артка калтырып, мыйзам чегинде чече турган болсок, Кыргызстан өнүгүүнүн жолуна түшөт. Кыргызстанда стабилдүүлүк болот. Биз качан мыйзамдарды иштеп, мыйзамдарды урматтап, мыйзам чегинде өзүнүн ишмердүүлүгүбүздү жүргүзсөк, Кыргызстанда стабилдүү болот, Кыргызстандын экономикасы өсөт, коррупция жоюлат. Эми бул эки президенттин азыркы жеке таарынычтары, мамилелери боюнча айта турган болсок, мисалы акыркы айларда парламент мыйзам кабыл алды, экс-президенттин статусу жөнүндө мыйзамга толуктоолор киргизди. Ошондо азыр президенттин, экс-президенттин кол тийбестигин алуу жөнүндө. Мен юрист болуп көптөгөн жылдардан бери өзүм ишмердик кылып иштеп атам. Эч убакта бул мыйзам артка иштебейт. Мыйзам күчүнө кирген күндөн баштап ал алдыга карап иштейт. Ал деген азыркы иштеп аткан азыркы Жээнбековдон башталышы мүмкүн. Азыр кандай толуктуу өзгөртүүлөр келгенин азыр он мыйзам коомчулукка чыга элек. Ал эми экөөнүн азыркы тирешүүсү бул жеке таарынычтардан болуп атат деп ойлойм да, жеке келишпестиктерден. Ушул маселелер чечилсе, азыркы козголуп аткан иштер дагы токтоп калышы мүмкүн. Себеби бунун ичинде көптөгөн далилдер жетпейт. Мен анын диалог менен таанышпасам дагы, көрбөсөм дагы юрист катары себеби Атамбаевди жоопко тартканга көптөгөн далилдер жетпейт. Мисалы, өнүккөн эле мамлекеттерде, Америкада бир факты боюнча кылмыш козголушу мүмкүн. Европаларда. Бирок ал далил жетпей калса, ал көптөгөн жылдар токтоп калышы мүмкүн. Далилдердин жетишсиздигинен. Ошондуктан азыркы мынау жогорку кеңештин кабыл алгандагы корутундусу, башкы прокуратурасынын корутундусуна өтө тездик менен болгондуктан Атамбаевдин тарапташтары, анын пикирлештери, колдоочулары, партиялаштарынын нааразычылыгын жаратты деп ойлойм да. Эгерде буну ушундай темп менен кете турган болсо, Кыргызстанда экономикалык саясий кырдаалда күндөн күн начарлап кетиши мүмкүн. Кыргызстанга келип аткан инвестициялар дагы келбей калышы мүмкүн. Салып аткан инвестициялардан токтотуп коюшу мүмкүн. Мына акыркы айларда карап көрө турган болсок, мына Кыргызстандын бир ондогон жылдардан берки, мына азыр 6 айына салыштырмалуу казынага акча түшүү дагы согундап кетти. Бул дагы өзүнүн Кыргызстандын стабилдүүлүгүнө, коопсуздугуна өзүнүн терс таасирин тийгизет. Ошондуктан азыркы өлкө башчылары, кыргыз бийлиги ушул Кыргызстандагы саясий кырдаалды эске алып, ушуну бир калыс, реалдуу жолдор менен, укуктук жолдор менен чечкенге аракет кылыш керек. Демек, мындан башка дагы тез аранын ичинде чечилиш керек болгон саясий абалдан сырткары социалдык экономикалык суроолор дагы турат. Көбүрөөк маселе ошол. Албетте, бизде мындайда Кыргызстанда көпчүлүк иштердин көпчүлүгү мындай козголуп аткан иштердин көпчүлүгү, кызматта иштегендердин көпчүлүгү мына саясий иштерге байланыштуу. Кыргызда жакшы сөз бар, эки пил кагылса ортодо чымын өлүп калат да. Ошон үчүн булардын экөөнүн тирешинен карапайым адамдар жабык тартып калышы мүмкүн, жөнөкөй адамдар жертва болуп камалып кетиши мүмкүн. Ошондуктан муну өтө этияттык менен, дипломатиялык жолдор менен Кыргызстанда кадыр бартуу аксакалдарыбыз бар. Ошолор ушундай жерде өздөрүнүн калыс пикирлерин айтыш керек. Козголуп аткан кылмыштын ичинде канчалык деңгээлде чындыктары бар, канчалык деңгээлде далилдер жетишеби? Же күмөндүү жагдайлар барбы? Күмөндүү жагдай боло турган болсо, албетте элдин ичинде нараазычылыктар болот. Кечекиндей мен YouTube'дан көрдүм, канчалаган адамдар жүрөт. Ошондой кырдаалдарды болтурбаш үчүн далилдердин жетиштүү болуш керек деп ойлойм да. Ошол мыйзам артка иштебейт деген принцип, дүйнөлүк принцип бар эмеспи? Ошол жөнүндө мына көп саясатчылар дагы, Адахамадумаров сыяктуу мындай белгилүү саясатчылар дагы айтып чыгышты да, бирок ал иштейт
деген позицияны билдиргендей болуп атат мына азыркы башкы прокуратура, азыркы эле ошол күч түзүмдөрүнүн жетекчилери. Сиз кандай дейсиз? Ал кайсыңыз туура болот? Эгерде бүгүн бир мыйзам даярдалган болсо, парламенттик шайлоого квотасы жөнүндө, барьери жөнүндө ошол иштеп аткан мыйзам менен гана кетет да. Эч убакта аркадагы мыйзам менен иштебейт. Мисалы азыркы көпчүлүгү, мисалы Садыр Жапаров, Текебаевдардын иши деле мына жаңы кабыл алынган мына уголовный кодекстер боюнча көпчүлүгүнүн баягы үй мүлкү конфискациядан алынды. Жеңилдетүүгө кетет деңиз. Себеби жаңы азыркы мисалы мына жаңы кодекстерди колдонууга киргизүү жөнүндө мыйзамга ылайык, жаңы кодекстерди колдонууга киргизүү жөнүндө мыйзамга ылайык мурда соттолгон адамдар дагы ошол азыркы мыйзамга шайкеш келтириш үчүн кайрадан сотко доо берип, арыздаттоону келтирип күч органдарына кайрадан өздөрүнүн иштерин каратканга мыйзам жол берет. Ошондуктан бул мурдагы эски мыйзамдар токтоду, ол күчүн жоготту. Ошондуктан жаңы мыйзам менен гана иштейт. Ошол кабыл алынып, президент мыйзамга кол койгон күндөн баштап мыйзам күчүнө кирет. Ошондон баштап гана баягы экс-президенттин статусу жөнүндөгү өзгөртүү толуктоодогу иштер бул иштеп аткан азыркы Жээнбековдон кийинки президенттерге иштей турган беренелер. Рахмат. Жылдыз эжеке, мына ушул маалымат айдыгындагы абал боюнча айтканда, сиз айтып кеттиңиз, биз Кыргызстан өзүбүз менен өзүбүз маалымат согушун кылып атканда, бизде сыртта үчүнчү күчтөр дагы, сырткы күчтөр дагы өзүнүн карап отурбайт, жөн отурбайт, ал пайдаланып кетет учурдан деп. Мына буга чейинки революция дейбизби, төңкөрүштөр дейбизби, ошолордо дагы ошол маалымат айдыгында негизинен 2010 жылкы июнь окуясында деле көбүрөөк ошол маалымат айдыгындагы сиз айткандай бир сырткы бир күчтөрдүн бир тараптуу көп маалыматтар менен маалымат айдыгында мындай биз алсыздыгыбызды көрсөткөндөй болгонбуз. Азыркы учурда биз ошол сырткы күчтөрдүн таасирине маалымат айдыгындагы бир өзүбүздү коргой ала турган бир деңгээлдебизби, же эмне кылышыбыз керек ошолорду ошол деңгээлге жетишибиз үчүн? Өзүбүз менен өзүбүз баягы согушканды токтотуп, бир балким элерак деңгээлге чыгууга аракет кылышыбыз керекпи? Журналисттер өзүбүз баш болуп. Сырткы күчтөрдөн коргонууга канчалык биз даярбыз, канчалык деңгээлде биз аларга туруштук беребиз? Эми туруштук бере алабыз деп мен ишеничтүү айта албайм. Анткени дегенде бизде азыр баары көрүп атпайсызбы, атайын кызматтар деле, укук коргоо органдары деле көп эле ушул жанатан бери сиз менен биз кеп салып аткан саясий окуяга гана байланып калдык да. Бул эле ушул эле учурда өлкөбүздө канча окуялар болуп атат башка. Анын баары калып кетти. Өкмөттө мисалы ошол эле депутаттар, алар тез аранын ичинде чече турган башка маселелер бар. Алар деле ушул эле саясий маселеден нары көтөрө алышпай атат. Албетте азыр бүгүнкү кырдаалда бул саясий тирешүү албетте өтө маанилүү деңизчи, бирок биз ар дайым эсибизде болушу керек. Биз кичинекей мамлекет болгондуктан биз башка бир сырткы күчтөрдүн бир кандайдыр бир абалды курчутуп ийүүсүнөн биз эч кандай бизде мындай кепилдик жок да. Ошондуктан мен каалайт элем, жанатан бери биздин парламент жөнүндө дагы кеп салып атпайбызбы? Биз ошол серепчилер айтып атат, бул Кыргызстандын соңку тарыхындагы эң бир кандай десем, эң бир чабал парламент болду деп атышат да. Ал эми кийинки бизде кийинки парламенттик шайлоо жакындап калды. Кайра эле ушундай депутаттар келип калбаш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Ошол эле биз албетте биз эми кайра партиялык системадан кайра артка кайта албайбыз. Бул нерсе өнүгүшү керек. Бирок кандай болушу керек? Азыр мен билгенде бул мыйзам долбоор иштелип чыгып азыр талкууда жүрөт. Биз шайлоочулар бир саясий партияга эле эмес, ошол саясий партиянын тизмесиндеги адамдарга да добушубуз беришибиз керек. Анан алар жанагындай манипуляция кылып жүрүп атышпайбы? Кайсы акчалуулар тизменин алдында болуп калып, анан акчасы жок болсо дагы интеллекти жогору, билим деңгээли жогору адамдар тизмеден ылдый түшүп калып атышат. Анан парламентке келгенде деле ошол тизменин айынан канча чырлар болуп атат. Мына өзүңүз билесиз, күбө болгонбуз канча чыр болду. Канчалар ошол чырдын айынан мандатын таштап кеткен учурлары болуп атат. Ошон үчүн мен каалайт элем, бүгүнкү ошол 2020-жылдагы шайлоо боло электе ушул мыйзам долбоору күчүнө кирип калса, кандайдыр бир бул биз өзүбүзгө эле жакшы да.
биз саясий партияны эле эмес, ошол саясий партиядагы адамдарга дагы добушубуз беришибиз керек. Ошондо Кыргызстандын калкы ким кайсы депутатка, кайсы кандидатка көп добуш бере турган болсо, ошондо реалдуу иштей турган адамдар ошондо келмек. Ал эми азыр көрүп атпайсызбы? Азыркы учурда ошол жерде бир улам деп ооз ачпаган депутаттар отурат. Ал кандайдыр бир жандай саясий окуялардагы эле бирөөлөрдү көрүп калабыз да, ушундай депутатыбыз бар беле деп эсибиз болгон учурлар болуп атпайбы? Анан башка күндөрү ошол эле бир 5-6 депутаттын эле сөзү менен башталып, ошолордун эле сөзү менен бүтүп калып атат. Калган депутаттар эмне кылып отурушат мен билбейм. Анан эми кичинекей кайра эле эми башкалар деле айтып атат, бирок мен деле өзүм пикирим айтып коеюн. 120 депутат чын эле бизге көптүк кылат. Анткенде 120 депутатты ошол бардык керектүү ошол унаалар менен, батирлер менен, башка ошол командировочный акчалары бул деген бардыгы ошол эле катардагы адамдардын кашыктап төккөн салыгынан келип бир бюджет жаралса, ошол бюджетти булар бүгүнкү күндө чөмүштөп чачып атышпайбы? Биз качан сарамжалдуулукка үйрөнөбүз? Анан элдер ошол ичпей бир чакан бизнесин ачып ошонун салыгын барып төлөп атса, анан аны биз депутаттар каалагандай тайраңдап нары басып, бери басып, керек болсо чет өлкөлөргө чейин чыгып жүрсө, мынтип отурсак биз оңолбойбуз да. Ошон үчүн мен каалайт элем ушун кийинки келечекте дагы ушундай кырдаал кайталанып калбаш үчүн, саясий дагы бир жарга такалып калбаш үчүн бүгүнкү күндө биз ойлонушубуз керек. Анан эң бир жаман маселе болуп атат, 90-жылдары билесиздер. Кыргыздарда ошондо дасторконго коерго кара чайың менен наның болгон, бирок ошондо дагы эл өзүнүн добушун сатпаган. Бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр элдин жашоосу оңолуп калды. Күндө майрам, күндө той, күндө той мааракеде жүрөбүз, бирок тилекке каршы ачка калып аткансыз добушубузду 1000 сомго баалап сатып атабыз. Анан ушинтип отуруп анан эртеси күнү анан биздин алыганыбыз болбойт да. Ошон үчүн бул нерсени токтотуш керек. Жана улуттук намыс болуш керек да. Эгер ар бир жаран өзүнөн башташ керек. Өзү анан кийин добушун алып барып, анан дагы бир 5-6 чайлашкан досторуна барып добушун бир партияга сатып, же бир кандидатка сатып алып, анан эртеси күнү бийликке же парламентке наалаганын кереги жок да. Журналисттер, биз ошол жакшы айтып кеттиңиз, мына 1 жыл калды бул парламенттин мөөнөтүнүн бүтүшүнө. Журналисттер кандай бир аракет көргөнүбүз туура болот. Балким коомду ушул азыркы айтылган сөздөрдү коомчулукка жеткирип, жайылтып, пропаганда кылып, элди ойготуп, жаштарды шайлоого чакырып, туура добушун сатпоого чакырып, ушундай бир чоң бир балким чоң бир ушундай акция дейбизби, чоң бир ушундай бир аракеттерди көрүшүбүз керекпи биз? Албетте көрүшүбүз керек. Мына бүгүнкү күндө кландардын согушу деле кандайдыр деңгээлде ошол 2020-жылкы шайлоого болгон даярдык. Ошол шайлоодо келе турган бири-биринин оппоненттерин акырындап отуруп бүгүнкү күнү эле жолдон чыгарып, дистанциядан чыгарып, ал иштер бүгүнкү күнү эле жүрүп атат. Албетте элдин аң сезимин ойготуш керек. Ойготкондо да жаштардын аң сезимин ойготуш керек. Мына акыркы шайлоолордун шайлоочулардын жаш курагын карап көрсөңүз, жаштар эң бир пассивдүү катышкан шайлоо ушул болду. Эмне үчүн андай? Эң активдүү болгон пенсионерлер болуп атат. Эми пенсионерлер эми капа болушпасын, алар эми жашарын жашады. Алар эми бирок жаштардын өзүнүн келечегине болгон кайдыгер мамилеси мени бир чети мындай кандай десем, мен өтө эле бир мындай абалда калдым да, эмне үчүн биздин жаштар саясий активдүү эле жүрүшөт, анан эле шайлоого келгенде өтө пассивдүү болуп атышат. Ар бир жаран, ар бир атуул келип туруп өзүнүн позициясын билдирип, шайлоого катышып, шайлоо береби, эгер каршы болсо мен каршымын дегенде эле добушту бере бериш керек. Ал дагы бир өзүнчө пикир жаратат да. Анан бүгүнкү күндө мен мындай шайлоону тааныбайм, мен бул шайлоого барбайм дегендин өзү туура эмес. Мен ошентип ойлойм. Эгерде саясатка биз өзүбүз активдүү катышпасак, анда биз үчүн саясатты башкалар чечип коет. Рахмат. Төлөгөн агай, мына чечилиши керек болгон башка маселелер да толуп атат деп айтып кеттик. Мисалы ошол эле депутаттык комиссия түзүп, бир активдүү, реалдуу баа бере турган дагы чоң саясий маселелер дагы жок эмес. Эске салып кетсек, мисалы шайлоо кезиндеги кара касса боюнча бир маалыматтар чыккан, аны деле бир кандай чечим тапканын дагы эл өзүнүн баасын берер. Анан мына бажаларга байланыштуу, өкмөт башчыга байланыштуу маселелер, дагы башка мына маселелер турат.
айтайын дегеним, ушул маселелерге дагы бир реалдуу баа берилиш керекпи же элге бул маселе дагы уже кызыксыз болуп калдыбы? Албетте, биздин колдонуудагы мамлекеттик кызмат жөнүндө, муниципалдык мыйзам жөнүндө мыйзамдарыбыз бар. Конституциялык өкмөт жөнүндө мыйзамдарыбыз бар, анын статустары бар. Ошолдо өкмөт башчы кандай болуш керек, анын ыйгарым укуктары кандай бүт каралган. Ошондуктан бирок азыркы бажалар боюнча, жакын туугандар, кудалар боюнча албетте бул туура эмес. Кыргызда айтат, туугандуу биде ыйман жок дейт. Эгер булар туугандарын алып келип аткан болсо бийликке, бул бийликте ыйман жок онда. Эгер тууганын бийликке алып келген жерде эч убакта адилеттүүлүк болбойт, ал жерде өнүгүү болбойт. Ошондуктан биз туугандардан, бажалардан, жакын туугандарга караганда биз татыктуу, элимде күйгөн, жеримде күйгөн патриот, профессионал адамдарды бийликке алып келишибиз керек. Мына Советтер Союзунун убагында бир топ ошондой өстүрүп алып келген. Конкурсу жок, мамлекеттик кызмат жөнүндөгү баягы конкурстары жок эле. Бир адамды бир жерге иштетип көрүп эле, анын результаты боло жакшы болгон болсо, ал чарбаны же районду алдыга жылдырган болсо, ал адамдарды мамлекет өзү эле көтөрүп тийүүчү службаларга, чоң жетекчилик кызматтарга жеткирген. Эми азыр айта турган болсок, мисалы мына шайлоодогу акчалар боюнча, бул албетте бул мыйзамсыз көрүнүштөр, бул деген бул кылмыш. Азыр оценка алардын шайлоонун жыйынтыктарына, ошолдогу чачылган добуштар сатып алгандыгына азыр оценка берилбесе, эртеби кечпи 3-4 жыл, 5 жылдагы аларга юридикалык баа берилет. Ал эми жылдыз айтып атат, туура парламенттик шайлоого даярданыш керек, туура коюшубуз керек, жаштарды алып келиш керек, татыктуу адамдарды алып келиш керек. Бирок ошо татыктуу адамдын биринчи списокко же экинчи списокко койгонго 1 миллион, 2 миллион доллар акчасы жок да. А биринчи 10-20-лыктардын бардыгы ошол партиянын Кыргызстан боюнчагы штабтарын, баннерлерин, рекламаларын миңдеген адамдарды жүгүрткөнгө турган акчалар бар. Азыр жылдыз эжеке дагы бир нерсени айтып кетти. Биз мына системалык демек өзгөрүүгө барышыбыз керек. Коомчулуктун сезими бизде мыйзам бар, бардыгы жакшы, даяр, демек коом өзү активдүү болуш керек, коом өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтүш керек. Бул эски жүздөрдөн арылуу дагы коомдун да колунда калып атат дегенге келип атат. Анан сизден сурайын дегеним, пикириңизди сурап кетейин. Жогорку кеңештин ичинде айрым депутаттар, бир эле депутат айтты окшойт, өзүбүздү таратайлы биз. Бул парламент уже элдин ишениминен кетип калды. Мандатыбызды тапшыралы, кетели, башка шайлоо болсун деген пикир айтты, бирок жемеде калды окшойт. Сиз кандай дейсиз? Балким чындап эле азыркы парламент өзүн өзү таратууга барыш керекпи? Моралдык жактан алып караганда балким ошого мына айтылып аткан пикирлер ошого алып келип койбодубу? Жок, эми ол бир депутаттын жеке пикири. Бирок ал өзүн өзү таркатуу дегенге алар өздөрүн өзү тарката албайт. Себеби алар бирөөгө көз караган адамдар. Качан ак үйдөн ошондой команда болсо, өзүңөр таркаткыла, кийинки шайлоого барасыңар, биздин команда менен силерге гарантия беребиз, квота беребиз, келесиңер, келе албаганын кызматтарга барасың дегенде гана булар өзүн өзү таркатышы мүмкүн. Ага чейин булар мөөнөтү бүткөнгө чейин барат. Анда кошумча айта турганым, мисалы коомчулукту биз даярдашыбыз керек шайлоого таза адамдарды алып келгенге. Биз эч убакта дой жолдору менен биз алып келе албайбыз. Биз мына Израилдеги биздин методду колдонушубуз керек. Израилде мамлекеттик кызматка, парламентке, шайлоолорго эч убакта олигархтарды киргизбейт. Олигархтарды анын парламенттик шайлоого, жергиликтүү жогорку кеңешке окшогон, биздикине окшогон шайлоолорунда олигархтар, анын бир туугандары, жакын адамдары эч убакта шайлоого катыштырбайт. Мыйзам менен тыюу салган. Ошондуктан биз добуштарыбызды сатпаш үчүн олигархтарды бийликке келгенге запрет кое турган мыйзам кабыл алышыбыз керек. Мамлекеттик кызмат жөнүндө мыйзамга, өкмөттүн башкара турган конституциялык мыйзамга, баягы жогорку кеңешти шайлоо жөнүндө мыйзамга биз олигархтарды, анын жакындары, бир туугандарын келбей турган мыйзам кабыл алганыбызда биз ошондо биз элибиз каалаган адамга добуш бере алат. Мисалы мен мына адвокат болуп катчу атам сотторго. Сот качан адилеттүү чечим чыгарат? Сот эки тараптан акча бербесе, сот адилет чечим чыгарат. Ошондуктан бул жерде мисалы үйүңүздө бир канализация чыгып кете турган болсо, анын
мусорун чыгарыш керекпи же заглушкага жабыш керекпи? Ал үчүн мыйзам менен заглушкага жабыш. Акчалуу адам талапкер болуп барган болсо, ал кайсы бир жол менен баары бир добушту сатып алууга аракет кылат. Себеби анын акчасы бар деген түшүнүк да бул. Сатып алат да. Бул жерде акчалар олигархтар катышкан жерде программа, партиянын платформасы, идеологиясы деген нерсе болбойт. Рахмат ага, эжеке бизге бөлүнгөн убакыт акырына чыгып калды. Кечирим сурайм. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге бөлүнгөн убакыт акырына чыкты. Бүгүн биз өлкөдөгү саясий кырдаал, маалымат айдыгындагы жагдайлар тууралуу сөз кылдык. Бизде конокто Кыргызстандагы журналисттердин үстүнөн түшкөн арыз даттанууларды кароочу комиссиянын мүчөсү, журналист Жалал Бекбаева эжекебиз болду. Ошондой эле саясий талдоочу, юрист Төлөгөн Келдибаев агай болду. Берүүнү мен Өткүрбек Рахманов алып бардым. Келерки жумада көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.